Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Ош областуна караштуу Өзгөн районунда, Алтын Булак айылында мына ушул ат сатылат, туугандар. Ат боюнча бир четтен маалымат берип кетели. Видеонун агына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Бул аттын жашы 5 асый болду дейт, туугандар. Улагы, үйүрү баардыгына жооп, өтө курч ат дейт, туугандар. Улакка кирип жүргөн, чабылып жүргөн ат. Алтын Булактыктар жакшы билет дейт, өздөрү да бир көрүп баа бересиздер. Бою 1,65 плюс дейт, туугандар. Буюрса, кызыккандар экрандагы номерлерге байланышып сүйлөшөсүздөр. Породасы өзүбүздүн таза кыргыз жылкысы дейт. Өзүңөр да бир көрүп, басыктарына азыр дагы журкатып да көрөбүз, ошолорду да көрүп баа берип, кызыккандар экрандагы номерлерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Аттын баасы 250 000 сом, жакын эле айттык дейт, туугандар. Өзүңүздөр да бир көрүп баа бересиздер. Көкүрөктөрүн дагы көрүп турасыздар, көкүрөктүү, соорлары, казыктары баардыгы таза дейт, туугандар. Өзүңүздөр да бир көрүп, кааласаңыздар барып, ошол жеринен минип көрүп, чабып көрүп алсаңыздар да болот. Буюрса, экрандагы номерлерге агаларыбызга байланышасыздар дагы, барып өзүңүздөр дагы көрүп аласыздар, туугандар. Андыктан өзүнө ушундай жакшы ат издеп жүргөндөр сөзсүз экрандагы номерлерге, агаларыбызга байланышыңыздар. Байкап турганыңыздардай, бул дагы мойнун көтөрүп, жакшы алдыга карап, моюн башка башын жерге салбайт экен. Ошого дагы өзүңүздөр карап баа берип, кызыккандар буюрса байланышасыздар, туугандар. Чоңдор дагы, жаш балдар дагы карап мине берет дейт. Чөп сөп баардыгын өзүң жаш бала дагы карай бере турган ат дейт, туугандар. Андыктан экрандагы номерлерге байланышып, видеонун агына чейин назар салып туруңуздар. Ат боюнча бир четтен көрсөтүп, маалымат бере беребиз, туугандар. Өзү сөөктүү, жоон ат, атка жооп. Ля ебин.